Бүгүн Ош шаарында экинчи оформление. Байке, үйүңүздөр кут болсун, ушул үйүңүздөрдө бир гана жакшылыктар боло берсин. Рахмат. Эми айтып берсеңиз, келечекке ким катталган, анан сиздин намыңызга эмне үчүн өтүп Ооба. кетиптир? Бул Келечек корпоративине менин бир тууган эжем катталган, Абдыкадырова Феруза эжеме катталган. Андан менин атыма өткөрүп, азыр эми мына үйлүү болуп отурабыз. Баардыгыңыздарга сунуштайм, келиңиздер, Келечек корпоративинен сиздер да ушинтип үйлүү болуңуздар. Анан жана сүйлөшүп отурганда, оформленияга чейинки сиздердин баягы коркунуч до сих пор болуп атты да сиздерде делечи. Ушу күтүү мөөнөтүндө коркунучтарда акчаны алып кетем деген учурлар болдубу? Ооба, болду. Биз уже акырындап калган убакта, уже биз, кандай десек, уже болду деп үмүт үзүп калган убактыбыз болуп калган да. Анан бирок андай эмес экен, ишеничтүү. Биз азыр эми мына кетки колубузга алып атабыз. Ишенич элдерден уктук, маалыматтардан аз маздан мындай чогулттук элдерденчи, анан ишендик, акырында уже үйдү алдык. Буюрса, алып отурасыздар, э? Кут болсун, ушул үйүңүздөрдө бир гана жакшылыктар эле боло берсин, башталыш болсун, мындан да чоң чоң ак өргөлөргө Рахмат чоң. жетиңиздер. Келечек корпоративине чоң рахмат. Деген көрсөтүп.